Дәуір жалғы құтманды күніңіздер мен ұрматыл Манас радиосының ұрмандары. Екінші сатымызға қош келдіңіздер. Жалпыңыздарға жағымды жана ең соның күн тілейбіз, себебі бүгін жаздың алғашқы күні. 1 март, қадырлы радио ұрмандар, біз Манас радиосы барыңыздарға жалынды салам жолды ойлы. 129 Чүй, Бішкек, 93.7 Нарын Чолпан ата, 88.1 Талас. Әлбетте бізді Медиа Манас деген каналымыздан бізді мына ушул видеолорубузду кайрадан көрүүгө сизде мүмкүнчүлүк бар жана ошол эле учурда азыркытапта биз Facebook'та өзүбүздүн Медиа Манас баракчасына онлайн түрдө эфирдеги жүрүп жаткан уктурууну визуалдык вариантын көрсөтүп жаткан учурбуз. Андыктан баарыңыздарга жалынды салам жолдойлу. Камерага колуңузду булгап коюлу урматтуу коноктор. Конокторубуз ар дайым биз мейман достугубуз менен конок пейилдүүлүгүбүз менен төрүбүздү бошотосо алабыз. Бүгүн дагы эки өлө ажарлуу, сулуу, нурлуу, назик кыздар келди. Бүгүн урматтуу Наргиза, урматтуу Сүйүма, бүгүн эл аралык бири бирибизге комплимент айтуу күнү экен, ошондуктан ушундай бир комплимент менен баштадык. Чын эмеспи дейсиң? Чын экен деп ойлосо. Сүйүма бизге буга чейин дагы конок болуп келген. Жок, негизичи ар тараптуу адам экен да, кино боюнча келген, аттар боюнча келген. Эми сулуулук боюнча келип атат. Эми сулуулук боюнча келип атат. Бүгүн жаз, бүгүн сулуулук жөнүндө сөз сүйлөшөбүз. Анда Сүйүма Сулайманова жана Ташыбекова Наргиза. Албетте, булардын келгениге биздеги да өзгөчө бир жакшы бир эме маанайды утурулай, жакшы бир күнгө келиптирбиздер. Жаздын алгачкы күнү сулуулук жөнүндө сүйлөшүү өтө жакшы бир тема болсо керек. Урматтуу угармандарыбыз, эгерде сиздер Instagram'дан көрүп калган болсоңуздар, ал жакта өтө кызыктуу видеоролик бар. Ал роликти тарткандар Сүйүма тартыптыр, өзү тартылыптыр. Жок, Сүйүма өзү тартылган эмес. Мен андай кылбайт болчумун өзүм. Анын бирөөсү биздин окуучубуз. Кызын болсо чыгара албадым, бир жерден көргөм бирок. Бирок кызын көп жерден көргөнбүз. Урматтуу урмандар, ушундай сулуулук десечи ар кандай түшүнөбүз да эмес. Ал үчүн ушул сөздү биринчи сиздерге берелчи. Сүйүма жана урматтуу Наргиза, айтыңыздарчы, сулуулук деген эмне? Сиздерге сулуу. Наргизадан баштайлы, Наргиза. Сиз жана биринчи рет келип атасыз. Ишиңиз дагы так ошо менен байланыштуу. Тартынбай жок, өзүңүздүн үйүңүздөгүдөй көрө элем мындай. Кенен кесир отуруп сүйлөй бериңиз. Сулуулук деген сиз үчүн эмне? Сулуулук деген мен үчүн биринчи бул баягы таза тери, таза эмес эми баягы здоровая кожа, да? Ден соолуктуу. Ден соолуктуу кожа, да. Сулуулук деген бул тонна-тонна крем эмес. Тонна-тонна крем эмес. Баягы өзү теринин акыбалы жакшы болсо, канчалык баягы кремди тонна-тонна крем койбосо деле, тиги сулуулук көрүнөт. Адам сулуулугу көрүнөт. Бул биринчиден ошо адамдын терисинин баягы состояние акыбалы сулуулук. Теринин акыбалы деп кетсеңиз түзбөгөс ойлонуп эми эмнени жесек бетибиз ошондой болот да. Демек жеп жаткан тамакка да көңүл буруш керек экен деп ойлонуп бир жылкыны союп туруп көтөрүп чаптырып жеп жатканга мучасын уурдап кетип барбы. Сүйүма, сиз айта кетсеңиз, анткени сиздин өзүңүздүн ошо кылып аткан иштериңиздер дагы, иштеген ишиңиз дагы, аттар да өзгөчө сулуулук. Ошон үчүн сиз азыр сулуулук жөнүндө бизге жакшы бир жаңы аныктама берет болушуңуз керек. Сулуулук бул албетте биздин сырткы келбетибиз, сырткы көрүнүшүбүз, ал дагы анан сулуулук эми эң негизгилиси биз адамдын жүргөн турганы, адамдын өзүнүн артынан эмнени калтырып кетчү нерсеси, ички дүйнөсүнүн тазалыгы, ички дүйнөсүнүн таптазалыгы, мага окшош тоноктогу, мага окшош кичи пейилдүүлүгү дебейсиң, мага окшош шарзетче айткандай эштекешка так ушундай дейбиз. Урматтуу угармандарыбыз, анан биз бекеринен жолугуп отурган жокпуз, анткени азыркы учурда сулуулук дегенди айтып калышпадым да. Сулуулук это дело техники депчи, орусча айтмакчы. Сенин бетиңе жакшы сүрөт тарткан киши келсе, сен Анжелина Джолиде басып өтүп кетесиң. Анан ушул жаатында азыркы учурда да биз мындай тенденцияны карап келсек, бири бирине окшош айымдар көбөйүп кеттик. Жылдызбек, силерсөп байкайсыңбы? Чындыгында каштарыбыз мындай. Ушул жерден азыр Наргиза коногубуз жооп бергенге чейин мен айымдарга көзөмөлүңдү айткым келет. Жок, айымдарга кайрылып алайын. Урматтуу айымдар, 705 00 1029 сандары иштеп атат бизде Alif Green.
Сулуу салонунун жетекчиси, негиздөөчүсү Наргиза Ташыбекова бар. Кызыктуу суроолоруңуздарды узатып алыңыздар ушул жерден мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Аябай эксперт Адис дароо өзүнүн жообун ушул жерден эфирден сиздерге берет. Дагы жолу айтылып коеюн 705-00-1029. Баса мыкты суроо узатып, ошол сурооңуздарга Наргиза сүйүүмө деп таң калып калса, анда сиздерди ошол салон күтүп алат. Белек катары. Бизден. Белек бизден 8-чи мартка катар. 8-чи мартка карата. Окшош айымдар көбөйүп кетти деп айым өзү суроо берип атат. Сиздин өз карашыңыз кандай? Чаштар да окшош, беттер да окшош, каштар да окшош. Ооба, мен баягы Кыргызстанда бул магазиндерди ачканга чейин Корей мамлекетинде көп жыл жашап келдим, 8 жылдай. Анан Кыргызстанга келгенде аябай таң башкача болчу да, себеби бул жака келсем баягы бизде боёнгондун бир өзүнүн эме стандарттары бар да, тиги каштар, баягы кирпиктер жөндөй дегендейчи. 2-3 тимдей слой эме деп коебуз, тени. Катар. Эми биз такыр эле баягы тең койгонго же болбосо боёнгонго каршы эмеспиз. Бардык эле жакта боёнот ал деген шарттуу эле нерсе болуш керек. Бирок бардык нерсенин баягы эгерде бир проблема болсо, бир беттин бир проблема, бул эми ички организмден деле болот. Бирок баягы бизге биздин практикабыздан келишип анан мен баягы бул жаап кое турган да, мисалы тональ деп сурап калышат да, ошондон улам бул бизде бир аз баягы тиги сулуулукту башкача түшүнөт деп деген ушундай ой келет. А негизи окшош болгону, ооба, бул жакта аябай эле окшошпуз, көп боёнгон эмебиз дагы окшош, бир киши боеп чыгат, бир киши боёнгондой да. И негизи биз ал боёнгонго баягы кандай айтсам фокусту бизди биздин магазиндерде биздин консультанттарыбыз ага көп маани басым койбой, биз караңыз туура айтат аткер деген беттин терисин карасак бул деген көпкө чейин бизге кызмат кылат да, кышылап майлап сүттөп турсакчы. Анан ошондо азыр жаз келатат, күндүн ачуу нурлары келе баштайт. Кандай кеңештерди бересиз, кандай каражаттарды колдонушубуз керек, эмнеге көңүл бөлүшүбүз керек азыркы учурда? Анткени рынокту карап көрсөк бет майлар өтө эле көп, ошонун ичинен эмнесине көңүл бөлүп тандашыбыз керек? Сиз адис катары айта кетсеңиз. Биринчиден кайсыл кремди тандабайлы, кандай кылып баштабайлы, биринчиден биз биздин денебиз кандай түргө, тибине кирет деп билип алышыбыз керек. Ошону билип алышыбыз керек. Төрт типи бар депчи, баягы кургак, сезимтал, нормалдуу жана майлуу депчи. Өлү жакшы тийип атат бетим, эмнеки кайсынысына кирет? Сиздерки нормалдуу. Нормалдуу болгондо бул баягы бешенебиз майлуураак, анан эки баягы бетибиз кургагыраак дегендейчи. Көп адамдардыкы ошондой болот. Биз биринчиден ошону аныктап алышыбыз керек. Анан баягы бетибиздин тибине карап кремдерди тандаганыбыз эң туура болот. Тип дегенди жакшылап айта кетсеңиз болот. Тип деген баягы кургак түрлөрү. Кургак, кургак бет мисалы. Жаңы эле айттыңыз го аны. Ооба, төрт түрү бар да. Ошого карап туруп. Ошого карап баягы кремдерди тандашыбыз керек. Жылдызбек магаран дагы эмнелет кетти. Ооба. Жүзүңүз кургак болсо жирний дегенди аласыз. Тескери болсо тескеринчи. Ооба. Айта берсиң. Биринчи аныктап алып, түрүнө карап кремдерди тандап, анан азыр күн баягы жаз жай келип бараткан үчүн биз сөзсүз күндөн сактоочу крем колдонушубуз керек. Жана мисалы Корей косметикасынын баягы колдонуу эмес этапы бир аз бизден айырмаланат да, себеби ал жакта бир эле крем эмес, ал жакта аябай көп комплекстүү түрдө, ал жакта аябай көп көңүл бөлгөн нерсе бул канчалык биз бет макияж кылганга убакыт кетирсек, ошондой эле убакытты тазалаганга кетиришибиз керек деп айтышат. Аларда бетти тазалоо, терисин тазалоо бул эки этаптан турат да. Ошончолук баягы канчалык жакшы тазаласа, ошончолук биздин кожабыз терибиз ден соолукта болот депчи. Анан ушу жана түрүнө жараша кремдерди тандап колдонсо туура болот. Себеби баягы кремдин кандай баягы
бакчасынын кандай экенине айырмасы жок. Баасына да, баасына айырмасы жок. Туура кремди тандаган. Бул эң биринчи утуш. Да, эң биринчи утуш. Туура тандаш керек экен. Ооба, туура тандаш керек экен. Ошон ушул жерден сиздер дагы ушул бир жарнактык ролигин тартыңыздар эле. Сиздердин жаңы курулган студия аты да жакшы экен, Малина. Ийгиликтүү болсун деп айта кетели, анан ал роликти дагы көрдүң беле, Жылдызбек? Кандай келди бул идея? Негизи Наргиза менен жаңы таанышып калганда ушул айтып келди да, биз Кыргызстанда көп жылдан бери боло эле келем, келсем тырмак башыбыздан бери биздин кыздар аябай окшош экен, биз кирпигибиз, кашыбыз, бетибиз, боенгонубуздун баары окшош. Бул Наргизанын эң биринчи жаккан нэмеси ушу болду. Мен бул табияттык, нукура мындай сулуулукту кыздар чыгарып, ар бир адам индивидуалдуу да өзүнүн бир сулуулуктарын чыгарса, бул шаблондон кичине чыкса, өзлөрүн өзү мындай сырткы жагын эле келбештерин кылып коюп, анан жуугандан кийин эмне болот дебей, андан көрө ушундай жубаргандан кийин тааныбай калып нукура сулуулукту алып чыгып жүрсө биздин кыздар деп ошентип сөз кылып жүргөнбүз. Анан кийин биз ушу студиянын өзүбүздүкүн ачып калдык. Анан сүйлөшүп, эмне кылабыз, кандай кылабыз, бизде эмне проблема бар, кандай бар деген нерсенин алкагында ойлонуп анан кийин ушул идея келди. Мындай до и после деп коебуз эмеспи? Боенуп жүргөндө кандайбыз, боенбогондон кийин кандайбыз деп. Анан ошол бул ошол беттин проблемасын баарын жаап жашырбай, андан көрө дарылап туура каражаттарды пайдаланып тазалатып ошентип колдонуу деп. Анан кийин өзүбүздүн командабыз бар, команда менен отуруп сценарий жаздык ушуну. Наргиз ага берсек жактырды, өлө сонун болду. Анан бирок бир чети юмор аралашкан, жана ошол эле учурда чындыкты дагы чымчып берип кете келген жакшы ролик болуптур. Негизи компаниябыз Малина Медиа Групп киностудия деп ачтык. Анын негизги азыркы биринчи этапта ушу рекламалык жарнактык роликтерди тартып жатабыз. Анан кийин бизде мындай реклама жаатында дагы бир эле экенбиз да, окшош да. Ары кыздар, суу кыздар ары басып, бери басып, өзүн өзүнөн уялган болуп, ошентип рекламалык жарнактык роликтер бүтүп калат да. Анан кийин биз дагы заказ болуп аткандан кийин булар жөн эле кылган жок да. Анан буларга ошону таратыш керек, жайылтыш керек. Элге кантип жеткиребиз деген идеянын негизинде бул идея келди да. Анткени биз азыр эл дагы аябай талапты көп коет да. Биринчиден качество болуш керек, сапаттуу видео болуш керек. Экинчиден актерлор, үчүнчүдөн бул сценарий, идеянын баары деп, анан ошонун баарынан ойлонуп кыска метраждуу болот экен да. Негизи кыска метражды эки сериялуу кино болду. Татаал эле. Тасмада баягы Салижан Жигитов деген агайыбыздын айткан жакшы бир сөзү бар эле, убактымдын тардыгына байланыштуу мен аябай узун жазып салдым депчи. Мындай узун кылып кете берсең болот да бир жерим болушу. А мында кыска аралыктын ичинде бир того тур жерди мындай жүрөккө ийне менен зырт этип бир саягандай кылып көрсөтүш керек да. Асы жана сас деп ошондой болду окшойт. Анан инстаграмга, интернет баракчаларына салып көрдүк жарнак реклама. Бул кандай болот деп көп жылдан бери кандай кабыл алышат? Кинодо иштеп жүргөн, кино деген башка, анан жарнак деген башка экен да. Аябай мындай өзүңүз кайра ойлондуңуз, колдондуңуз. Бул туурабы, тукатпы, кандай кылып эл кандай кабыл алат? Бизде мындай реклама вирустук реклама деп коет. Ушундай жок болгондон кийин, эми жокко эсе болгондон кийин кандай эл кабыл алат? Анан баягы Олив Гринге да бир мындай терс кабыл алуу болбосо болдубу? Биздин эл ушундай рекламага дайынбы деген эме менен, эми кто не рискует дегендей эме бир ким тобокелдикке барбаса, тобокелдикке салып анан буча кайдан деп коет элдин астына салып көрсөк, менин оюмча эми дээрлик көбүнчө элдин баарына жагып комментарийлерди окуп күнү түнү монтип калдым. Чындыгында аябай туура кабыл алышты, жакшы комментарийлерди жазып атты. Позитивдүү ооба. Анан кубанып калдык, ушул жол менен кете берсек жаңылышпайт экенбиз деп. Сиз кандай бааладыңыз баягы буйрутма, тапшырык берген инсан катары? Беш койдуңузбу? Ооба, беш койдум да. Онба болсо он коймокмун дегендей. Ооба, мага аябай сапаты, анан сүйүүмдүн баягы организатор экен да, аябай жакшычы. Убактысында, баардыгы айткан убактысында, жумуштун бүткөнү, сапаты негизги, биздин роликтин сапаты.
тандаган багы актёрлор аябай жакты. Мен ойлогондогудай, мен каалагандагыдай болду. Анан да кайрылып кайрылып келсек ушу сулуулук жаатына. Сиз жана айтып өттүңүз, алгач ошол адамдын өзүнүн терисине жараша тандап алыш керек каражаттарды деп. Жана ошол эле учурда азыркы учурда биздин кичинекей кыздарыбыздын дагы аябай косметиканы колдонгонун көрөбүз да. Анан бул канчалык деңгээлде туура деп ойлойсуз өзүңүз адис катары ушул жаатта аралашып жүргөн катары? Кичине кыздар дегенде азыр канча жаш мектеп окуучулары? Дагы 11-ден баштап. 11-ден баштап деп. 18-ге чейинки аралыкта. Ооба. Боёкторду. 11 эчтеке эмес, мен 2 жарым жаштагы кызым келип турмактарын көрсөтүп таштады мындай боё деп. Буну кандай түшүнсө болот дегенде. Жөө, ал болсо биз жаратылганда ошондой жаралганбыз да. Коостоп силер үчүн мектепте отургандай, өзүбүз ошондой жаралганбыз да. Бул негизичи мындай, илгери бир акылдуу бир адамдын айтканы бар экен, бир тарыхта калган. Адамдын сулуулугун бул жаш өткөндөн кийин каражатты колдонуш керек депчи. Бизде Советтер Союзунун убагында ошентип айтып келишкен да. Оосун боесо бул демек 30-дагы аял же болсо ушундай депчи. Ал эми азыр болсо ошо боёну дагы сулуулук критерийлери да өзгөрүп кетпедиби? Азыркы жаш ошондой мектеп жашындагы кыздардын ошондой каражаттар менен колдонулса күчтүү, алардын организмине кандай таасир берет? Кийин кандай болуп калышы мүмкүн? Ушундай тууралуу айта кетсеңиз. Негизи кремдер бөлүнөт. Баягы жаш кыздар үчүн, жаш анан орто жаштагылар үчүн, анан баягы ушу бир 40-тан өткөндөгүлөр үчүн деп бөлүнөт кремдердин баары бөлүнөт. Крем жазып аткан кишилер жакшы жазышыптыр, бирок колдонгонго келгенде сиз айткандай, эгерде жеген тамагыбыз жакшы болсо, же ичибизден бир иш көргөнүбүз ооруп атса, кымбатыраак жана оорураак каражат менен терибизди бузуп албайбызбы деген нерсени айткым келип атат да, мен сизден ошону сурагым келет. Эгерде ичибизде баягы ичкиде бир ичибизде бир жерибиз ооруп жаткан болсо, ал биздин денебизге чыгат да. Анан андай болсо биринчиден ички жакты врачка кайрылыш керек. Эми крем дегенде бул баягы кээде бизде практикабыздан болот да, келип эле бир күндө эле, эки күндө эле мен баягы бырыштарымды кетирип салабы деп ушундай болгон күндөр болот. Бирок бул мен айтар элем, бул бир күндүк же эки күндүк нерсе эмес. Бул деген мисалы 18 жаштан баштап өзү де терини караш керек. Бул жашка карата бөлүнөт дегендегидей, жаш убакта ошого жараштуу кремдерди колдонуш керек да. Ошон үчүн ошондуктан баягы туура консультация берген жерлерге барып, жашыма ылайыктуу келген кремдерди, мисалы жаш кызга баягы бырышты кетире турган каражатын алыштын зарылчылыгы жок да. Ошондуктан баягы жашка жараша алып, анан бул бир күндө же баягы 30-дан кийин баягы бырыштар түшүп баштаса, бир күндө же эки күндө мен результат алам, анан баягы кетип калсын дегендегидей эмес. 20 жаштан кийин, негизи 25 жаштан кийин ушу аябай эле жакшы баягы күндө тиш жууган сыяктуу эле күнүнө 2 мал терибизди карашыбыз керек. Ошондо биз ошондо баягы бул бир көп убакыт ар дайым регулярдуу түрдө кыла турган, баягы карай турган нерсе. Баягы тиш жуугандагыдай эле адат болуп карашыбыз керек, калыш керек. Сүйүма, сен айттың эле мен эрте баштайын эфирди, эрте кетем деп. Азыр саатыбыздын жебеси 10:41 деп айтып жаткан чагым. Сиздин көзүңүздүн миткенине жараша биз оокат кылалы. Эфир улана берет окшойт, абдан жакшы деди. Жылдызбек, эми сенин мурактары кандайдыр бир суроолорум бизде. Ошол жанагы таспада көрсөтүлмөкчү жүздү башкача бир чет тил менен айтканда макияж деп коет, ошо жүздү бир жакшы бир сулуулоо. Анын түрлөрү болсо керек. Жеңили, оору да кандай өлүү тартылат да. Макияждын түрлөрү ат чапканда балким. Мисалы сүйүм ат чапкан кызга кандай макияж керек? Ат чапканда бул ал көп макияждын кереги жок болуш керек э, ал деген жаратылыш. Жок, күндүн нуру мынтип жай тийип аткан болсо ат чапканда аябай катты дейт. Негизи ооба, шамал болот да. Шамал болот деген. Негизи баягы жылы бою кыш жай деп карабай, бул дагы эле биздин баягы практикадан келип чыгат да. Кышында баягы күндөн тоскон крем, күндөн сактаган кремдерди колдонбой, биз болсо жайында эле издеп калабыз да. Мисалы бул бизге биринчи эле бетибизге бырыш түшкөн, баягы даже кандай айтсам рак ооруларына чейин алып келет дегендегидей, күндүн нурунан сактоочу крем бул ар бир эле
кыз келиндер үчүн эле эмес, эркек кишилер үчүн дагы сөзсүз колдоно турган каражат деп айтып кетер элем. Себеби бырышка эң биринчи бырыш түшкөндөн сактоочу да бизде баягы шамал, кийир күндүн нурларынан сактаган, түтүнүнөн баардык ушул нерселерден сактаган күн нурунан сактоочу кремди кышы жай дебей ар дайым колдонуу керек депчи. Макияждын түрлөрү болсо эми бөлүнөт, бирок биз баягы айткандагыдай биз көбүнчө басым баягы беттин ден соолугун кароочу каражаттарга көп басым кылабыз. Макияж эми ар бир адам өзүнө каалаган, өзүнө баягы жарашкандагыдай макияж кылышат да. Биз макияж кылганга каршы эмеспиз, каршы эмеспиз, бирок чындыгында кремдерди жериң жакшы болбосо жеринин үстүнө эмне эксең да баары бир баягы сапаттуу бир мөмө жемиш албайсың дегендей бир салыштыруу болот да. Мисалы жүзүң өзү баягы бооруң таза болсо, бөйрөгөң оорубаса, өпкөң оорубаса жүзүңө эч кандай бир быжыгыр бир нерсе чыкпайт да. Ошол жүздү тазалайлы деген бир идеяны айтып атат. Ошосу анан ошол учурдачы бизде эмне деп коюп, Наргиз адам байкалып атат да, сүйлөп келатып жеткире албай калган жеринде корейче сүйлөп кетчү деп атат да. Бизде негизи билбейм да, сиздер кандай байкайсыздар, мага ошондой көрүнө берет. Биз мындай бетибизди эле кылып коебуз, кол моюн денени унутуп калабыз. Ооба, ооба, ушул жаатын бул жагынан баягы бетибизди карагандай эле моюнубузду сөзсүз карашыбыз керек. Ал жака деле кремдерибизди баягы бетке койгондо арткандарын бир аз бул жака дагы карап тазалаганда бетибизди деле баягы жууп койбой, моюнубузда жуушубуз, моюнубузду дагы албетте күндө жууп тазалап крем коюп карашыбыз керек да. Колго келсек, ооба, кол кремди деле колдонуп карашыбыз керек негизи. Баягы айткандай бизде Кыргызстанда бир аз башкачараак болуп атат да. Мен тиги Кореяда иштеп жүргөндө ал жакта эркектериби, аялдарыбы баары алар да культура бар экен. Мен байкаганым биздин чоң энелерибиз кремдерди колдонгон эмес да, боюнуу маданияты бар да. Баягы күрүчтү бар го бизде деле. Атам деле биздин кичинекейибизде өн чоң атам айтып калчу, беттеринде эмдек сүйпөп боостордун эмне бир нерсе менен кызартчу деп, жанагы чөптүн тамырларын ышкын ушинтип колдонулуп келинген. Менин оюмча бул жерден бирдеме үзүлүп кетсе керек деп ойлой берем да. Бир жерден бирдеме үзүлүп кеткен да. Эми учурга салыштырмалуу ошол учурда өзүнүн шартына жараша ылайык болгон да. Мисалы кечээкидей, кечээки тасмадагыдай жерде жашасаң, мисалы үчүн эмне кыласың, ышкындын түбүн сүртөсүң да оозуңуза. Ал кезде ошондой болот да. Бирок жана бизди жана боюнуу маданиятынан айткым келип атат да бул жерденчи мындай. Анткени биздин деген тарыхыбызды карай туруп мындай карап келе турган болсок, биз деген ушул жүздүлдүн ичинде эле үч согушту көрөт атпайбызбы? Анан жашоо шарттар, стандарттар өзгөрөт, талаптар өзгөрөт. Анан ошол себептен мен үзүлүп кеткен жерин ушул жерде айткым келип атат да. Менин оюмча мындай кыргыздардын деле өзүнүн салттуу, өзүнүн айымдардын караган боенгон бул болсо керек деп ойлой ишенем да мен. Булачы баягы айран менен да баштарын жуушуп чачтарын жуушуп карашчу го. 705-00-1029 сандарына суроо узатыңыздар кадырман радио агармандар. Бизде бүгүн конокто бир эмес эки айым бар, Сүйүм Сулайманова жана Наргиза Ташыбекова. Сулуулук жөнүндө сүйлөшүп жаткан учурубуз, жана ошол эле учурда сулуулукту элге мындай жакшы кылып чагылдырып берүү, ошол жагы жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Нестанка деген угарманыбыз жазыптыр, касы да бар экен. Көпчүлүк учурда дейт суроосу, визажисттер бизде практика жагына эле көп көңүл бөлө беришет дейт Наргиза. Теория жагын колго алышпайт. Мисалы үчүн окуп үйрөнгүм келсе, сиз окутасызбы, китептериңиз барбы деген суроо бар. Жок, мен азыр мен визажист эмесмин, ошондуктан баягы визаж мен, бирок мен баягы азыркы убакта иштешкен, анан бизге келип мастер класста өткөргөн биздин кыздарыбыз бар. Эгерде бизге кайрылса, биз ал жактын контактыларын берип ал мастер класстарына катышса болот. Бирок мен баягы виза макияжга үйрөтүп менин андай эмем жок. Сиздики бул териге кам көрүү экен да. Мындай Жылдызбек бул боебойт экен да, чоңубузчу, бул деген кам көргөндү үйрөтөт экен да. Маанисиз деле сулуусуз мындай бетте макияж. Эми балким ошону үйрөтөсүзбү деп сурады го дейм аяз угарманыбыз. Ошону үйрөтөсүзбү жана үйрөтпөй коесузбу дегендей да. Бизге кайрылса, биз үйрөткөн профессионалдын контактыларын беребиз. Эгерде багыт берет, урматтуу угарман, багыт берет, ошол багыт боюнча барып албетте мамиле түзүп үйрөнүп кетип ал сиздин колуңузда.
Malina Production'ın gelecek planları kanday? Gelecek plan... Emi çoğun planlardı koyatağız. Albette çoğun plansız. Plan bol buyt. 4 günde dünyanın bazı olam da gittir plan koyan kim gezeyinde? Azar kanday, kanday planlar menin hazır kitaptayın bayağı? Hazır kitapta şu jarnaktık роликтер аркылуу бизден ушундай мисалы үчүн Наргиза суун кандай десем бизнес кылып жаткан бир ар тармактын бир учун чоюп жүргөн адистерибизге өзүбүздүн салымыбызды кылып бул жарнак азыр бизде чоң бир ооба жашообуздун чоң бир бөлүгүн ээлейт ошондуктан ошондой сюжеттик ошондой бир башкача форматындагы технологияларды бир ходторду колдонуп, ыкмаларды колдонуп, ошо жардам берип, ошол бизнестерди өнүктүрүүгө жардам берелик деген бир пландарыбыз бар. Андан тышкары, албетте кино, бул кино биздин ден алып салбай турган бир бөлүгүбүз болуп калды. Кино жаатын албетте волонтерибиз. Кечээ мурда күнгө келген конокторубуздун бирөөсү тамашалат эле жаңылбасам. Бул тасмаңыздардын саундтрегин ким урдаган деп Шаризат сурай берсе, Улукбек Нижний Пробел 123 деп айтып берди. Кактырып, ал Инстаграмдагы атын айтып атпай туруп эле, чамсы карагандай сиздерди соц тармактарда кандай табат? Табабыз. Биздики Малина Медиа Групп. Ушундай эле ысым менен жазсак, Инстаграмдан табабыз. Малина Медиа. Сиздикичи? Биздики Олив Грин KG. Олив Грин KG. Чаттап калдыңыздарбы? Олив Грин KG. Жалып калдым ага. Сиздин жүзүңүз таза эле кесиптеш. Кам көрүш керек Улукбек. Күндө холодильниктин ичинде уктай албайм кечээ. Жана ошондой эле бизди азыркы учурда онлайн түрүндө да көрүп жаткандыгын эсиңиздерге сала кетели урматтуу көрөрмандарыбыз. Биздин Facebook-тагы баракчабызда Түркияда жашаган кыргызстандыктарынан ата мекен Кыргызстанга ысык салам, ишиңиздерге ийгилик каалайм деп жазып жиберген экен биздин Эсат өз уулу деген угарманыбыз. Сиздерге да ийгиликтерди каалайбыз урматтуу көрөрмандарыбыз дейди. Эки сулууга Түркиядан бери көз салып атышат. Ошо да, Түркиядан бери салам айтып атышат. Айтып коеюн жана сөзсү же айтып эле коеюн. Мен өзүмдүн брендтик сөзүм бар дебейсизби? Ошол сөзүмдү айтып коемун же айтпай эле коемун деңиз. Азыр болсо эми биздин убактыбыз дагы чектелүү экендигин унутпайлы. Акыркы 10 мүнөт калган экен. Бизде меймандарыбызга эркин микрофон. Мени сурай калдык, мени айтайлык деп келдиңер эле. Кайсы суроону жылызбей көз бербей койдук. Наргиза. Эми биздин бириңизчи? Алыңыз. Жок, 5 эле болот. Эрте жок. Биринчи биздин айтаарыбыз бул жака келген же роликти тарткан максатыбыздын баарын байытам деп эле айтып атабыз. Бул кам көрөлүү кыздар, туура кам көрөлүү. Кам көргөндөн мурун биринчи биз кайсыл жана айткандагыдай кайсыл типке кирет экенин ошону аныктап алып, анан жашообузга ылайыктуу туура келген каражаттарды алып, туура кам көрөлү. Эгерде биздин денебиз, баягы терибиз жакшы болсо, абалы жакшы болсо, ден соолукта болсо, анда көп деле баягы боектун да каражаттын кереги жок. Бир аз эле баягы койсо, эми кандай десем, жана айткандагыдай окшош болбой, бир аз өзүбүздүн индивидуалдуулугубузду көрсөтүп, да, өзүбүздүн бетибиз менен жүрөлү. Сиздин бетибиз менен жүрөлү. Ачылбек, көрдүңбү да, 8 март келет байбы? Анан калп эле кремдерди алып бере бербейм да, акчасын эле кош керек экен да, өздөрү барса кылат экен керек. Жок, мен бияктан эмесин таап алдым, дарегин таап алдым мынакей. Жазып таап алдым, буюрса келинчегимди алып барам да 8 мартың менен деп бетинен өөп туруп ушул демеге битике түртүп киргизди. Мен деле жетелей кетчи да. Комментарийлергечи роликтин алдында уронила лицо депчи. Ошон уронила лицо болбой жүрөлүк деген. Бетибизди тилге түшүрүп алды, э? Ооба. Маска алыста. Сыйма? Сыйма, сизге сөз. Биринчиден силерге абдан чоң рахмат. Канча жылдан бери Шаржатча иштешип келип атабыз. Бир туугандай эле болуп калдык кооба чындыгында. Чоң рахмат. Ушу мындай бир үйгө келген сыяктуу эле бир ушундай жылуу атмосфера, ушундай бир таза жер да. Манас FM радиосу силерге абдан чоң рахмат. Ийгиликтер коштоп жүрө берсин. Андан эмне дейт элек, бизге кайрылсаңыздар, колубуздан келишинче силердин
ошо элге жеткире албай сөз менен жеткире албай жаткан жаңал нерселериңер болсо визуалдык жеткиргенге жардам беребиз. Жеткиргенге жардам беребиз. Колубуздан келген аракетибизди кылабыз. Ошол азыр болсо ошо кече күнү премьерасы болгон Дара кыры тасмасына бүгүн дагы показ болот эле. Конокторду чакырып алдым элем. Бүгүн дагы анын уландысы болот. Дара кыры киносуна да чакырып кетет элем мен ал жакта. Баары Жылдызбек экөөсү да чакырабыз. Баарына, баарына ар бир кыргыз көрүш керек. Чындыгында патриоттук ушундай бир тасмалар, патриоттук сезимди ойготкон чыгармалар бизде көбөйө берсин деп тилем. Андыктан эң эле башкысы жерибизде, элибизде тынччылык болсун, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун, токчулук жана молчулук болсун деп тилем. Чоң рахмат. Өлүгү эле боло берсин. Ийгилик келип туруңуздар. Бирдеме айтайын дедиңизби? Ооба, мен дагы рахмат айткым келет. Байтан бери карагыла карагыла деп эле, ооба, мен баягы биринчи жолу эфирде болуп атам. Бирок мен келгенде эле аябай жылуу маанайда тосуп алып, аябай баягы өзүңдү бир аз кандай десем, баягы үйдө сезгендеги деле сүйүп айтканда сезет экенсиң. Көп жылдан бери тааныштай сыяктуу. Ооба, көп жылдан бери тааныштык башталып кеттик, э? Ооба. Ошондуктан рахмат аябай чоң рахмат. Кофеңер дагы абдан даамдуу экен. Аракет кылып жасадык сиз үчүн. Уйсап бердиңиз. Кореяда жүргөн кыз болсо өзү анан жакшы кофеден ичсин деп. Ийгиликтерди каалайбыз. Бул жолугушубуз акыркысы эмес. Буга биз ишенебиз. Келип туруңуздар, эшигибиз ачык. Келип сиздерде баягы маалымат бар, ал маалыматты узун элдин учуна, кыска элдин кыйрына пайдалуу түрдө жеткизип туруңуздар. Ийгиликтер болсун. Биздин бүгүн бизде конокто Малина Медиа продакшнын негиздөөчүсү, өкүлү, жаркын жүздүү кызыбыз Сүйүма Сулайманова болду. Неле эштекешке, э? Жана ошондой эле Олив Грин компаниясынын негиздөөчүсү, жетекчиси Ташыбекова Наргиза. Рахмат. Рахмат. Сиз болсо кош айтышабыз бүгүнчөлүк. Биздин ОО толкунду сиздер онлайн түрүндө көрдүңүздөр, урматтуу угармандар. Дагы эле сурооңуздар болсо бизге жазып коюңуздар, анын баардыгын баарыңыздарга жеткиребиз. Буюрса ушул эфирибизди Медиа Манас деген YouTube каналыбыздан бир аздардан соң кайрадан кайталап көрүүгө сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Жана бүгүн Асылбек Өзүлбеков агайыбыздын туулган күнү экен. Эскере кетели дагы, анын аткаруусунда жакшы менен бүгүнкү күндөн күшүгөсүн жабабыз. Карап көр, карап көр. Ал эми ичинде жалпыңыздарды Дара кыры мюзиклына чакырабыз. Баарыңыздар аны ар бир мекендеш көрүш керек. Жылдыз эфирде алып баргандар Жылдызбек жана Шаризат. Эфир толкунунан кайра көрүшкөнчө аман болуңуздар. Thank you.